Да, нормально всё. Сознание пришло. Бол, бол, шоштамаңыз, шоштамаңыз. Азыр волнение болуп кетет. Зыян чыгып кетти. Он уже пульс поднялся. Кайта жакшы болгон, бул комада түштү, комада. Бети былай болду. Қазір жақсы, танып тұр, көріп тұрсыз. Апа, танып тұрсың ғой. Агасы, агасы. Ағасы. Туған ағасы, туған ағасы. Ағасы. Жақсы. Бұйырса, ертең шығасың, тойлайсыңдар, Ооба. уайымдама. Сабыр ет. Жакшы, жакшы болду. Алла разы болсын. Чукурат бар. Барлық соңғы Врачтарға. новый аппаратуралар әдейі осы сіздерге не істеп қосып барлық. Кырсык болгондо эле президент ошол күнү эле сразу сиздердин президентке чыгып, андан кийин биздин министр сиздердин министр менен бир чынбай сүйлөшөбүз. 24 сағат байланыста. Тумаластарыңыз, үкімет, бәрі де бақылауда қатаң. Чогуу эле мына биздин атайын дагы биздин МЧСтин биздин военный врачыбыз бар атайын, Азат деген мырза. Азат мырза келди. Азат мырзанын дагы азыр чогуу коллегалар менен сүйлөшүп, бир сыйра консилиум кылышат. Жумушту аткарып эметип жүргөн биздин коллегаларыбыз, Казакстандын МЧСине дагы чоң ыраазычылык, врачтарга ыраазычылык, акимчиликке. Анан бияктагы биздин агабыз турат мына диаспора деген, бул алыста жүргөндө эң жакынкы бир тууганың ошол. Сиздерге да чоң рахмат. Үшөө тең жакшы. Мына бүгүнкү реанимацияда жаткан балабызда тууган туушкандары келип, көзүн ачып, кыймылын билдириптир. Ого да шүгүрчүлүк. 25инен бери ушул постоянно биз менен связьда болуп турат. Мына буларды энди, Алла буюрса, жолго дайындап атабыз. Буюрса, элибизге барып калат. Заман тынч болсун, мындай бир балабаттардан Алла сактасын. Кай жерде болсо ушу аман болойлук. Рахмет мына министерство, башкага, элчиликке, өкмөтүбүзгө рахмат, Кыргызстандын президентиге рахмат. Мына азыр алып кетебиз деп атат экен. Баракалла, өсүп өнүгө.